урматтуу коллегалар, мен бир нече шайлоо округунан келген биздин шайлоочулардан келген маселелерди көтөрүп чыгайын дедим элем. Ошондо 1-май округунун жашоочулары кайрылып жатышат. Бишкектин чак центрине жашаган Каракульская, Оренбургская көчөлөрү көп жылдан бери же асфальт жасалбайт, же канализациябыз жок, борбордун ортосунда жашайбыз деп 70 жылдан бери муздак суу түтүктөр алмаштырылбай келип жатат. Түтүктөр чирип кеткен абалда болуп атат. Анан мында азыркы учурда өзгөчө сезип жатабыз дейт да. Жыл сайын жай мезгилинде суу көйгөй көтөрүлүп жатат. Ушуну алдын ала суранып атабыз. Ушу бизди деген 2023-тө бир мэрия көңүл буруп койсо экен деп кат жүзүндө да жөнөткөнбүз. Ошондон бери жоопту күтүп атабыз да. Андан тышкары деген Тоолок Молдо көчөлөрүнүн жашоочулары кайрылып жатат. 2016-жылы жеке өзүбүздүн каражаттарыбыздан Лагвиненко 8/1 көчөсүнө чейинки жолду экинчи ирет асфальттоо жана оңдоп түзөө иштерин жүргүзгөнбүз дейт. Анан ошол көчөдө жайгашкан улуттук госпиталь жана убактылуу COVID-19 кабыл алуу пунктунун мобилдик клиникаларды ачышып, ошол мобилдик клиника азыр туруп алып туруп же мындай машинелерди чет тегерегине коюп алышты дейт. Бизге баса турган жерибиз жок болуп калды дейт да. Биздин ошакта балдарыбызды чыгара турган жер жок. Ошол мобилдик клиниканы деген мен ошо өкмөткө кайрылат элем да, Алмаз Акунжанович. Бишкек 1-май районунун тегерегинде жаңы конуштар көп да. Ошол эле калыс ордого көчүрүп бергилечи, Сураныч. Так ортодо пробка, затор, өзүңүз мындай жакын эле барып келсеңиз, Лагвиненко Тактагула бер жагында, Тоолок Молдо. Ошону жылдырып койсок жакшы болот эле да, ошо чоң Сураныч. Андан тышкары улуттук госпиталдын травматология корпусунда лифт иштебейт экен. Ушул жөнүндө канча жолу парламенттен айтып чыкканбыз, улам эртең деп атып, бирок бүгүнкү күнгө чейин саламаттык сактоо министринен өкмөткө кайрылат элем. Эми там операциядан кийин, хирургия болсо элестеткиле, оор операциядан кийин элдер жөө басышат, өйдө көтөрүлүшөт да. Ошол бир нече этаж өйдө басабыз дейт, кайра ылдый түшөбүз дейт. Операциядан кийин бизди ойлогон бирөө барбы деп ушинтип суранып атышат да. Ошо бир лифттин маселесин көйгөйүн чечип бериңиздерчи деп кайрылып атышат да. Андан тышкары Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин 22-жылдын 16-ноябрындагы 632 токтомуна ылайык муниципалдык кызматтардын базалык реестринде МТУнун жашаган жеринен жана үй бүлөсүнөн курамы жөнүндө маалымат каттарды кварталдык комитеттердин төрагаларына берүүгө тыюу салынган. Бул мындай ниети жакшы болчу да. Бул милдеттер сондорго калктык тейлөө борборуна өткөрүлүп берилген, бирок сон бүгүнкү күндө эми цифровизация деп жатабыз да, таң калыштуу нерсеси. Иш жүзүндө жашагандыгы жөнүндө справка же сон бербейт, же квартальныйларды бизден алып койгон дейт, а элдин баары жүздөп ошол байкуш квартальныйларда бүгүнкү күндө жүдөп жатышат да. Мындай баштаган ишти аягына чейин чыгып бериңиздер деп кайрылып атышат да. Рахмат. Улантып кетсем, шайлоочулардан келген арыздар боюнча Бишкек шаарынын Тоолок Молдо көчөсүндө 1-А, 1-Б жана башка үйлөрдүн жашоочулары ушу мэриядан улам биз кат жазсак жооп келбей атат. Ушу жалпы 1-май эмес, мен ойлойм, Бишкек шаары боюнча балдар аянтчаларын бир көзөмөлгө алып койсо мэрия кызматкерлери суранат элем да. Анткени бүгүнкү күндө эми ковид да болду, изоляцияда болду, ушу балдарыбыздын психологиялык абалдарында карайлы да, физикалык абалдарында карайлы. Мектептерде, мына кечээ эле айтып кеттим, 50% биздин мектепте окуган балдарыбыздыкы сколиоз. Же мектепте физкультура сабактарында мындай сыртка чыга турган аянттарыбыз жок, все застроили. Же короосуна барса чыгайлы десек, балдар аянтчалары жок. Ошону бир инвентаризация кылып мэрия бир көзөмөлгө алса деген суранычтар көп болуп атат да. Мен даректерди атайын десем, мен ойлойм, бул ар бир короодо болгон маселе да. Андан тышкары, Алмаз Акунжанович, Кыргызстанда канча жылдан бери ушул новейшая история дейт да, жаңы акыркы тарых боюнча биздин мектепте балдарыбызда үйрөтүп аткан тарых китептерин карасаңыздар, ушу мен биздин академиктерге кайрылат элем, биздин илимпоздорго кайрылат элем, тарыхчыларыбызга. Мына бир эмес, 2-3 революция болуп кетти, 2005, 2010, 2020-жылкы болгон окуяларга ким баа берет? Мектептерде мына азыр жаңы муундар чоңоюп атат, алардын эсинде тарых кандай бойдон калат? Ушуну бир изилдеп, ушунун жолун китепке көчүртүп туруп, балдарды үйрөтө турган нерселерге убакыт келип калды. Азыркы балдарыбыз эми эски Совет Союзунан калган тарыхты окуп атат да.
А бирок канча 30 жылдан бери эгемендүү мамлекетпиз. Буга качан тапшырма берилет? Мен именно биздин илим постторго тарыхчы агалар, эжелерибизге кайрылат элем, ушуну көзөмөлгө алыңыздарчы деп. Илимий академиябыз бар, НИСИ бар да, ушул боюнча анализ кылып туруп китептерди чыгарыш керек. Андан тышкары деген акыркы учурларда үй бүлөлүк зордук зомбулук күчөп атат. Мына деген акыркы бир нече резонанстуу укук коргоо органдарда иштеген, жашы мындай орто жашка жеткен, мындай жакшы рекомендациялар бар деп жумуштарынан айтып атышат. Бирок үй бүлөлүк бул жумушка тиешеси эмес, үй бүлөлүк иштеген менен коомдо уже чыгып кетти бир топ резонанстуу иштер. Ушул боюнча мен ойлойм, укук коргоо органдарда иштеген кызматкерлерге ушундай зордук зомбулуктан коргой турган адамдарыбыз өзүнүн үй бүлөсүндө ушундай зордук зомбулук көрсөтүп жатса, анда башкалар жөнүндө кандай сөз болот деген коомдо чоң суроолор туулуп жатат. Өкмөт ушуга көңүл буруп койсо, жетекчилер өзгөчө көңүл буруш керек деп ойлойм. Андан тышкары биздин Кыргызстан боюнча ушул мигранттарыбыздын балдарынын маселеси көтөрүлүп жатат ар жылы. Ушул боюнча мен уктум, өкмөттө вице-премьер-министр чогулуп туура иш кылынып жатат. Бирок зордук зомбулукка дуушар болбосун деп профилактика көбөйтүлүп, мындай көбүрөөк көңүл бурулса экен деп суранат элем да. Кайрылуулар көп келип атат. Рахмат.